Саламатсыз бы, урматтуу телекөрүүчү, сиз 7-чи каналдын кабар маалымат программасын көрүп баштадыңыз. Студияда мен Насель Ахмат. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Минкап төрагасы административдик аймактык реформа оң натыйжа берип жатканын билдирди. Сентябрдан тарта жаңы учактар ички каттамдарда жүргүнчүлөрдү ташый тургандыгы айтылды. Париж 2024 Эрлан Шеров испаниялык спортчуга утулуп калды. Президенттин администрациясынын коллегиясынын отурумунун жүрүшүндө жетектеген министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстанда региондорду өнүктүрүү саясатында 30 жылдан бери биринчи жолу масштабдуу алкакта административдик аймактык реформа жүргүзүлүп, оң натыйжаларды берип жатканын билдирди. Түп райондагы жана Нарын облусундагы пилоттук режимдеги административдик аймактык реформалардын жүрүшүнүн алгачкы жыйынтыктары ийгиликтүү деп табылып, башкаларга жайылтылды. Масштабдуу иштердин негизинде өлкөдө айыл аймактары жана шаарлары ирилештирилди. Айыл аймактардын саны 452-ден 217-ге кыскарды. 235 ирилештирилген айыл аймактардын жана 33 шаардын административдик чек аралары схемалык картага бекитилди, деди ал. Бактылуу үй-бүлөлөр, бай үй-бүлөлөр, ортогатмар жою менен бирдиктүү нотариус системасынын киргизүүнү Көлдө, Таласта, башка жерлерде биз проблемаларды чечтик. Бирок 2-3 областта бизде бар. Кийинтиктирүүгө бердик. 700 000 сомго өтүнчөт. Другие надо даём замечание. Это проблема есть, да? Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, айыл чарба министри Бакыт Төрөбаев Ирандын жаңы шайланган президенти Масуд Пезешкиандын ант берүү аземине катышты. Ал Пезешкианга мамлекет башчы Садыр Жапаровдун жана өкмөт башчы Акылбек Жапаровдун куттуктоосун жеткирген. Тегеран шаарындагы ант берүү аземине бир катар чет өлкөлөрдүн мамлекет, өкмөт жана парламент башчылары келген. Анын ичинде Тажикстандын президенти, Армениянын премьер-министри, Россиянын, Өзбекстандын, Казакстандын спикерлери, Түркмөнстандын өкмөт башчысынын төрагасынын орун басары, тышкы иштер министри, ошондой эле башка чет мамлекеттерден жогорку кызмат адамдары бар деп айтылат маалыматта. Бишкек шаарында Комсомол көлүндө сууга түшүү сезону жана каражыгач токоюнун эс алуу аймагынын ачылышы болду. Муниципалитет билдиргендей, шаардыктар жана Борбор калаанын коноктору үчүн оюн зоок программасы жана майрамдык концерт даярдалды. Ошондой эле асфальтка сүрөт тартуу боюнча мастер-класстар жана борбордук фонтандын айланасындагы чыгармачылык зоналар уюштурулду. Бардыгыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Бишкек шаарынын мэри Айбек Жашбековичтин жана мэриянын атынан жалпы ушул Свердлов районунун тургундарын бүгүнкү жакшы иш-чара чоң майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Атым Үрүнсө, фамилиям Кадыралиева. Ушул жакта жашайсыз? Мен Актылек жаңгонушунда жашайм. Баштагы караганда жакшынакай жасалгаланыптыр. Балыр чыгып жаткан көл тазаланыптыр. Балдардын ойногонго мүмкүнчүлүк жаратышыптыр балдар ойногонго. Комсомол көлүнүн ачылыш аземи болуп атат. Андан тышкары бул көлдө эле жазабастан биз дагы ушул каражыгач сейил багындагы көктөндүрүү иштерин дагы жасадык. Бул асфальттоо иштери болду. Көлдү тегеретип асфальттоо иши болду. Анан ортоңку борбордук аллея бар. Ошонун дагы асфальттап, анан бизде билесиздер, буга чейин ушул жерде отурган спасательдердин анан баягы Бишкек жашыл чарба ишканасынын кызматкерлери отурган жай аябай начар абалда болчу. Ошол имаратын жаңыртып жеңилдетилген типтеги объект менен сенди ишпанелдеп коет. Ошол менен жакшы заманбап имарат салып бердик. Кыргызстанда ички каттамдар боюнча жаңы учактар жүргүнчүлөрдү ташыйт. Бул тууралуу Манас эл аралык аэропорту башкармалыгынын төрагасы Манас Самединов кабар агенттигинде өткөн маалымат жыйынында билдирди. Анын айтымында бул жол менен жаңы учактар 28 сентябрдан тарта жүргүнчүлөрдү ташый баштайт. Ошондой эле Самединов учактар ички каттамдарга чыкса билеттин баасы арзандай тургандыгын айтты. Ал Жалал Абад эл аралык аэропортунун курулушу келерки жылы баштала турганын кошумчалады. Жарым жылдын ичинде 20954 рейс аэропорттордон катталды.
Ярым жылдын ичинде биз 2 миллион 700 миң жүргүнчүнү кабыл алдык. Жалпы киреше 5 миллиард 349 миллион болду. Нарын аэропортун ачабыз. Казарман менен Кербен аэропорту дагы бүткөн. Алда жакынкы арада толугу менен ачылат. Каракол аэропортун биз күзүндө Кудай буйруса ачабыз. Баалар өзгөрөт. Мындай баа болбойт. Жана 6000 сом деген бир айдын ичинде Кудай буйруса сентябрдын баштарында учабыз келет. 20-30 күндүн ичинде сертификация бүтүш керек. 28-нде биз учактарды биринчи рейстерге койгонго уже даярдап пландап атабыз. Аймактык аэропорттор, эл аралык аэропорттор курулуп атат. Ошонун бардыгы бүт аэропорт өзүнүн тапкан кирешеси менен толугу менен жабылып атат. Мамлекет тараптан колдоо көрсөтүлүп, ошонун бардыгы аэропорттун өзүнүн эсебинен жазылып атат. 1 августтан баштап Бишкек Балыкчы Бишкек поездинин курамында VIP купе вагону киргизилет. Бул тууралуу Кыргыз темир жолу ишканасы билдирет. Вагондун ичинде 6 купе бар. Алардын ар биринде жумшак дивандар, кенен стол, панорамалык терезелер, электрондук түзүлүштөрдү кубаттоо үчүн USB, аудио жана стерео система орнотулган. Абаны муздатуу системасы да каралган. Ички жасалгасы улуттук стилде кооздолгон. Вагон топтордон турган жүргүнчүлөрдүн купеде жүрүүсүнө ылайыкталган. Кошумча акыга буфет кызматтары көрсөтүлөт деп айтылат маалыматта. Билеттерди Ticket Checket Railway Checket KG сайтынан жана анын мобилдик тиркемелеринен Бишкек 2 бекетинин кассасынан сатып алса болот. 31 августка чейин каттамдар күн сайын жүргүзүлөрү айтылган. Жылдын биринчи жарымында өлкөдө 6 кыз ала качылган. Бул тууралуу Ички иштер министринин тергөө кызматынын өзгөчө маанилүү иштер боюнча ага тергөөчүсү Элиза Шалбаева билдирет. Биздеги маалымат боюнча бул жылдын 6 айында ала качуу боюнча 6 факты катталган. Ал эми 2023 жылы 14, 2022 жылы 36 учур аныкталган. Быйылкы жылы уруп сабоо, өлүмгө учураган же жашы жетеликтерге байланыштуу урдап качкан фактылар катталган жок, деди Шалбаева. Быйыл 5 кылмыш иши, башкача айтканда 90% сотко жөнөтүлүп, күнөөлүүлөр жазасын алган. Элиза Шалбаева 2019 жылдын 1 январынан тарта жаңы кодекстер күчүнө кирип, ала качуу мамлекеттик айыптоо боюнча оор кылмыш катары квалификацияланганын эске салды. Бул фактылар боюнча иш жабырлануучу тараптын арызысыз козголуп, тараптар жарышса дагы күнөөлүү жоопкерчиликтен бошотулбайт. Кылмыш иши токтотулбастан сотко жөнөтүлөт. УКМК тарабынан билим берүү тармагындагы коррупциялык көрүнүштөрдү аныктоо, алдын алуу жана бөгөт коюу боюнча жүргүзүлүп жаткан системалуу иштердин жүрүшүндө алдамчылык фактысы боюнча кылмыш ишинин алкагында 84 000 сом өлчөмүндө акча каражатын алуу учурунда Кыргызстандын жараны кармалды. Аталган акча абитуриенттерди борбордогу жогорку окуу жайлардын бирине ийгиликтүү кабыл алуу үчүн берилген. Учурда бул кылмышка тиешеси бар башка адамдардын аныктоо жана кылмыш жоопкерчилигине тартуу боюнча иштер жүрүп жатат. Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин факультеттеринин биринин деканы кармалды. Атайын кызмат тарабынан Ош шаарындагы Кыргыз-Өзбек эл аралык университетинин гуманитардык педагогикалык факультетинин деканы мамлекеттик экзаменде студенттерден акча талап кылгандыгы үчүн кармалды. Буга чейин аталган университеттин гуманитардык педагогикалык факультетинин деканынын орун басары да кармалып, тергөө абагында 2 айга камакка алынган. УКМК билим берүү системасындагы коррупция, паракорчулук фактылары тууралуу билдирүүгө чакырат. Түрксойдун баш катчысы Султан Раевдин чакыруусу менен түрк дүйнөсүнүн 11 өлкөсүнөн 90 ашык өнөрпоз Түрксойдо чогулду. Баш катчы Раев Анкарага алыс жолдон келген фольклор топторго ыраазычылык билдирип, Түрксой уюму түрк дүйнөсүнүн маданиятын коргоо жана жайылтуу үчүн жооптуу болгон алгачкы кызматташтык уюм. Бүгүн Анкарада жана Түркиянын ар кайсы шаарларында түрк дүйнөсүнүн түрдүү маданий байлыгын көрсөтүп, жалпы адамзаттын өнүгүүсүнө кошкон салымыбызды бүткүл дүйнөгө көрсөтөсүздөр, деди Раев. Ал талант ээлеринин ар бирине көңүл буруп, мактоо баракчаларды жана белектерди тапшырды.
Бүгүн жалпы түрк дүйнөсүнөн бардык өлкөлөрдөн өнөрпаздар келди, бий боюнча фестиваль өткөрүп атабыз. Ага бардык Азербайжан, Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстан, Кыргызстан, Түркиядан саатчылар катышып атат. Биз бул окшогон иш-чараларды көп өткөрдүк. Ошондо бүгүнкү фестивалыбыз бул достук фестивалы да. Достук фестивалына бардыгы өздөрүнүн бийлерин, өздөрүнүн значит темпераменттүү бийлерин, алардын ошо бий аркылуу ошол элдердин ички дүйнөсүн, психологиясын, анан ошондой эле чоң маданиятын көрсөткөн ушундай фестивалды өткөрүп атабыз. Кыргызстандык дзюдочу Эрлан Шеров Париждеги Олимп оюндарында атандашына утулуп калды. Ал 90 килограммга чейинки салмак ченинде күч сынашып, 16-1 финалдан баштаган. Биринчи беттеште кубалык атандашын жеңип, кийинки раундка өткөн. 8-1 финалда испаниялык Тристани Мосахлишвили менен чыгып, ага утулуп калды. Бүгүнкү кабарыбызды мына ушундай маалымат менен жыйынтыктайбыз. Сиздер 7-чи каналда кабар маалымат программасын көрдүңүздөр. Кызматыңыздарда мен Асель Ахмат болдум. Кайрадан көрүшкөнчө.